2022 жылы Баткен окуяларынан кийин бүт Кыргызстан ал регионго эмне кыла алабыз, кандай жардам бере алабыз деп ой жүгүртүп, ошол иш-чаралар уюштуруп жүргөндө биз дагы университет катары, эл аралык Ала Тоо университети катары эмне кылсак болот, эмне пайдабыз тиет деп мугалимдерибиз менен коллективибиз менен китептер сатып алганбыз. Ал жердеги жергиликтүү мектептерге ошол окуу процессинде колдоно турган китептер катары жардам берейли деп. Анан ошол учурда Элим Барсынбы кайрымдуулук коомунун Билим Инвест долбоору алкагында алардан бир сунуш келген. Жергиликтүү Баткен региондагы лейлектеги мугалимдерибизге квалификация курстарын өткөрсө болобу деп сунуш келген. Анан биз квалификация жана инновация институту алкагында бул проектке өтө мындай жылуу карап, мамиле жасап жасайлы деп ошол биринчи жолу 70 мугалимибизди Баткен регионунда бул квалификация курстарынан өткөргөнбүз. Китептер менен бирге барып, ошол сертификаттарды бергенден кийин ал жердеги ошол эмоционалдык абал болсун, ошол мугалимдерибиз менен бирге болгонубузду көрүп, бул проектти улантуу чечимин алганбыз. Андан кийин ушул 2 жыл ичинде Чоң Алай районунда, Ысык Көл облусунда чет айылдардагы мугалимдер менен ошол квалификация курстарын өткөрүү боюнча иш-чараларыбыз өттү. Азыркы чейин 200'дөн ашты бул курстарга катышкан мугалимдерибиз. Бул проект, бул долбоор кайрымдуулук долбоору. Бул жерде эч кандай коммерциялык бир ниет жок. Наоборот, бул жерде биздин мугалимдер болсун, биздин университет болсун, да бир коомго кандай пайдалуу болобуз деген ниет менен өтө чоң, өтө мындай пайдалуу бир долбоор болду деп эсептейм. Пайдасын көрүп жатабыз. Бун биз мугалимдер да көрүп жатат. Бул курстарга катышкан мугалимдер да көрүп жатат. Ниетибиз, үмүдүбүз бул долбоорду улантуу дагы башка региондордо, ошондой чет айылдарда мугалимдерибиз менен бирге болуп, ошол билимибизди, тажрыйбабызды, жаңы технологияларды алар менен бөлүшүп, бирге үйрөнөйлү, өлкөбүздү өнүктүрөйлү деген үмүтүбүз, ниетибиз бар. Университет катары мектептин мугалимдерине коомчулукка кандай пайда келтиребиз деген суроонун үстүндөгү иштелген бул социалдык долбоордо бизде кандай сабактарга, кайсы темаларга көңүл бөлүндү деген суроого жооп берсем, эң алгачкы ушул атайын биз мугалимдер менен алдын ала интервью кылып, алдын ала анкеталарды жүргүзүп, ошол азыркы заманбап мугалимдер ээ болуучу компетенциялар, ошол темаларга токтолдук. Көбүнчө мында деген санарип билимге ээ болуу боюнча темалар көбүрөөк басым жасалды. Айрыкча мисалы, эгерде биз бул эми жыл өткөн сайын улам талап өзгөрө берет, эгерде биз Баткен облусунда, Баткен районунда өткөндө ошол виртуалдык китепканалар, жашоо шартка жараша виртуалдык китепканаларды, китептерди сөз түрүндө, кагаз түрүндө эмес, виртуалдык түрдө кантип сакташ керек, аларды кантип даярдаш керек, веб базалык курстарды кандай даярдаш керек ыкмалар боюнча иштеген болсок, Ысык Көлдө алардын биз алыскы Толуу район, алыскы райондордун мугалимдерин окуткан элек, ал жакта дагы ошол санариптешүүдө мугалимдер эмнелерди эске алыш керек деген темаларга токтолгонбуз. Ал эми Чоң Алай районун окутканда бираз айырмачылыктар болду, анткени жасалма акыл бул учурда, азыркы учурда аябай өнүгүп калган учуру. 10 000 ашык платформасы бар. Ошо Чоң Алай мугалимдерине көбүнчө ошол онлайн документтерди кантип башкарыш керек, жасалма акылды колдонуу аркылуу мугалимдер планды, жылдык планды кантип түзүш керек, тез аранын ичинде түзүү, жасалма акылды колдонуу аркылуу бул 1 мүнөткө жетпеген убакыттын ичинде, кыска мүнөттүн ичинде презентацияларды кандай жасаш керек, кандай платформалар бар, аларды кандай максаттуу колдонсо болот, ушундай темалар болду. Ошону менен катар мугалимдердин суроолору боюнча, психология боюнча да темалар коюлду. Анткени деген мугалимдерге бул оңой кесип эмес, мугалимдик мугалимдерге талап болгон ошол окутуп жаткан муундун мүнөзү кандай,
аларга кандай мамиле жасаш керек, аларга кандай окутуунун түрлөрү эффективдүү болот. Мына ушул теманын үстүнө иштедик. Буюрса иш жакшы өттү. 3 долбоорубуз тең ийгиликтүү болуп, ошол жергиликтүү жерге барып, биз сертификаттарын тапшырып келдик. Университеттин администрациясы жана Элим Барсымы кайрымдуу фондунун жетекчилиги менен азыркы учурда бизге бул мына Чоң Алайдагы болгон жакшы ийгиликтерди айтып коём. Мына жакында эле ошо Чоң Алай районунун Жомарт Бөкөнбаев мектебинин мугалимдери биздин темаларды кайра өздөрүнүн мектебинде, мисалы Жипара Исматилаева жекелер жайылтып жатышат.